Саламатсыңарбы, арыбаңыздар, достор! Көбүңөрдүн сурооңор боюнча мына биз Доброцен дүкөнүнө келдик. Ушул жерде кандай товарлар бар экен, баалары кандай экен, сапаттары кандай экен, сиздерге бир сыйра обзор кылып көрсөтүп жана өзүбүзгө жаккан товарларыбызды алабыз. Мынакей, достор, Доброцендин ичине кирдик. Өзүңүздөр байкагандай эле, бул жерде ассортимент өтө көп жана ичи дагы өтө чоң. Азыр чет четинен эле тааныштырып кете берели. Мына, суусундуктар 21 сомдон. Мына, чыныгы натуралдык шириндер, соктор 95 сомдон. Мына, 5 литрлик суулар, алма ширеси дейт, 180 сом. Жана ошондой эле мына бул жерде суулардын түрлөрү, 5 литрлик суулар 65 сомдон. Андан сырткары айта кетчү нерселер экен, бул жерде мынакей рожкилердин, макарондордун түрлөрү 210 сомдон, жогорку сорттуу экен, 5 килограмм, достор, 5 килограммы ошондой. Бул жерде да мына макарондун, кесменин түрлөрү 63 сомдон дейт. Биякта акциялар да болот экен. Мына, сапаттары дагы жакшы. Биякта өтүм жакшы болгондун себебинде булардын мөөнөтү дагы ошого туура дал келет. Мынакей, биякта дагы кесменин түрлөрү 78 сомдон экен. Ошондой, достор. Мына бул жерде суумай, Сергеевский деген суумай 629 сом, 5 литр, рафинированный. Рожкинин түрлөрү. Андан сырткары айта кетчү нерселер, мына бул жерде таттууларга кирсек, печеньелер бар экен 170тен. Ундун баасы, мына, биринчи сорт, 2 килограмм 88 сом, акциясы бар экен. Иши кылып, достор, түркүн түрү. Ана бул жерде дагы биринчи сорттогу, жогорку сорттогу 25 килограмм ун, мынакей, 1019 сом экен. Ошондой, мына мучнойлордун бүткүл түрлөрү бар. Мына бул жерде 50 сомдон крупалар бар экен. Майонездин түрү, ассортимент кең кесири. Мына могу килейген майонез 120 сом, достор, 750 миллиграмм. Андан сырткары бул жерлерде дагы товардын түрлөрү бар. Көзгө көрүнчүлөрүнөн тартып кете берели. Мороженыйдын түрлөрү. Бул жерде дагы чоңурактардан эмнелер бар экен, достор? Мына, иттердин корму бар экен, 1339 сом экен. Мына, кормдордун түрлөрү, 8 килограммдыгы бар экен, 10 килограммдыгы бар экен. Бул жерде мына пластмасс идиш аяктар, чөмүчтөр, ассортимент толтура, достор. Мынакей, бул жеринен биздин келин кесектерибиз жакшы түшүнсө керек, пакеттер, фольгалар жана бышыргычтар чыгып, баардыгы бар экен, достор. Мына, идиш аяк 115 сомдон, 389 сомдон, мына комплекттер. Андан сырткары мынакей влажный салфетканы 105 сомдон. Тиш пастасы Фторадент болгону 35 эле сом экен, достор. 35 сомдук тиш жуугучту көрө элегиме мен өтө көп болду. Мына бул жерде андан жакшыраак фирменныйлар бар экен. Бул 71 гана сом экен, достор. Могу сплаттар башка дүкөндөрдө кымбат, бул жерде 120, 125 сом экен. Экса дейт, Акстын прототипи 135 сом. Ошондой, достор, бул жерде ассортимент өтө көп. Мунун баарын көрсөтүп отурсак, аябай эле көп убакыт кетет. Азыр основнойлорун көрүп алдыңар. Мына, моющийлерди да бир көрсөтүп коеюн: 200 сомдон, 77 сомдон. Самындар мынакей 105 сом, 84 сом, бүткүл түрлөрү бар. Мына, кол жууган самындар 67 сом, 91 сомдон. Вот, смотрите, вот, видите, вот 59 рублей. Ошондой, достор. Мына бул жерде дагы шейшеп, жаздык пледтер, ушул эмне оокат керек болсо, ушул жерде бүт баары бар экен. Мына, 140 сомдон салфетка универсальная дейт, өтө жакшы, керектүү оокат. Азыр мунун баарын дагы биз өзүбүз алабыз, анан дагы сапаттары менен сиздерге тааныштырабыз. Эми да бир сыйра чейин туруп, достор, могул эмени көрсөтүп салалы. Так, мына бул жерде чайлардын түрлөрү, кургатылган 215, цирконий, мына 80 сомдон башталат чайлар. Тесстер 200 сомдон, мына чоңу, өтө чоңу 200 сомдон. Конфеттин түрлөрү, баалары, орто баалары менен азыр бир көрсөтүп берейин. Ана 3 сомдон, 140 сомдон дейт. Мынакей, бүт баарынын сапаттары жакшы экен, достор. «Лунная ночь» деп. Мына чайдын түрлөрү. Мына жакта набору бар экен, 439 сом, бүткүл түрлөрү менен. Кофелер мына 600 сомго ушундай килейген кофе алсаңыздар болот экен. 390 сомго голд алсаңар болот экен. Ушул, достор, биякта мына выбор өтө көп экен. Каракол шаарында, Токтогул көчөсүндө, билесиңер, Южный посттун кире беришинде, Газпромдун жанында Доброцендин мына бүгүнкү баалары, достор, ушундай экен. Мынакей, урматтуу замандаштар, бир корзинка продукты болгону 5000 сом болду. Сапаттары өтө жакшы. Сиздерге эскерте кетмекчимин, бул Каракол шаары, Доброцен дүкөнү. Мына элдин келиши да өтө көп, себеби сапаттарынын баары жакшы. Токтогул көчөсүндө, южный въездден киргенде эле Доброцен. Баарыңарга сунуштайбыз, келиңиздер.